Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде Жогорку кеңештин басма сөз кызматы даярдаган парламент программасы. Мыйзам чыгаруучулар эл көйгөйүн чече турган кандай мыйзамдарды демилгелешүүдө бүгүнкү чыгарылыштан көрүүгө чакырабыз. Бишкектеги төгүмдөрдүн өлчөмүн азайтып, көмүскө ишкерликти ачыкка чыгаруу боюнча өкмөт аракет кылууда. Айлык акысы мына конверт менен берилип атат. Ошолордун мына азыр мына санариптештирүү болуп атат. Кантип ошону көмүскөдөн чыгарабыз деген аракеттер жүрүп атат. Бүгүнкү күндө республикадагы бардык мектептерге ысык тамак берүү каралууда. Бул тууралуу мыйзам долбоору экинчи окууда өттү. Балдарыбыздын мындай ден соолугуна канчалык деңгээлде бул пайдасы тийди? 4 нөөмөт менен 190 орундук мектепте 2,5 миңге жакын бала окуйт. Көйгөй качан чечилет? Чүй Бишкектеги мектептердин көп курулушуна абдан салым күчтөр жумшап атат. Жазда ачылат делген Кербен аэропорту ушул кезге чейин ишке кире элек. Тармактык комитет тиешелүү министрлик менен мекемелерге тездетүү тапшырмасын берди. Мына дагы бир жума убакыт сурашып атат. Аны эгер аткарса, анын сертификатты дагы беребиз узан. Жогорку кеңеште билим берүү жана илим министри Каныбек Исаков ант берип, өзүнүн ыйгарым укуктарын аткарууга киришти. Ант берүү аземине мамлекет башчы Сооронбай Жээнбеков катышты. Президент жаңы өкмөт мүчөсүн куттуктоо менен бирге ага чоң жоопкерчилик тагылып жатканын эске салды. Ал министрди берген антын так аткарып, мамлекеттин жана жалпы элдин кызыкчылыгы үчүн иштөөгө чакырды. Буга чейин билесиздер, билим берүү министрлигине, тармак эмес министрлигине абдан көп сын пикирлер айтылды, ал жерде арбын айтылды. Айрыкча билимдин сапатына, сабактардын көлөмүнүн көптүгүнө, китеп басуудагы кемчиликтер боюнча көп наразылыктар болду. Ошондуктан мына жаңы министрдин жоопкерчилиги жүктөлгөн жүк ишеним абдан чоң азыр. Башталгыч класстын окуучуларына ыстык тамак берүүнү мыйзамдаштыруу демилгеленүүдө. Бул тууралуу мыйзам долбоору экинчи окууда парламентте жактырылды. 1-ден 4 класска чейинки окуучуларга ыстык тамак берүү боюнча иш-чаралар өзүнүн актуалдуулугун көрсөткөн. Бирок бул көрүнүш мыйзам түрүндө бекитилбей келген. Учурда 615 мектепти Бириккен Улуттар уюму атайын долбоордун алкагында байытылган ун менен камсыздап келет. Мерсико 400 Жапон элчилиги 24 мектепке азык-түлүк берип, ашканалардын жабдууларын толугу менен жаңырткан. Алардын ичинен текшерүүдө 50 тонна ун пайдаланууга болбойт деп табылган. Саламат сактоо министрлиги эмне кылат анда? Ошо азык-түлүктөрдү эме боюнча. Бул жерде тамак аш боюнча башка чет мамлекеттен келген продукция боюнча, мисалы жакында Мерсикодон ун алып келишти. Биз ошол унду текшергенде необогащенный болуп чыкты. Ошону биз забраковка кылып мектептерге берилбесин деп 50 тоннаны азыр биз запрет койдук. Тамактарга кошулган пальма майы өспүрүмдөрдүн ден соолугуна терс таасирин тийгизерин депутаттар көтөрдү. Пальма майы боюнча дагы тыюу салганга колдошкон жок. Пальма майы менен продукциялар менен тамак ашты берип атабыз. Бул балдарга өтө зыяндуу экендигин бардыгыбыз билебиз да муну. Пальма масланы ошо мектепке желательно колдонбосун деп ушундай сунуш берип атабыз. Андыктан балдардын ысык тамагын ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн продукциясынан даярдоо сунушу берилди. Мектептеги бардык мектепке колдонуучу продуктулар бардыгы кыргызстандыкы болсун. Ошону эле киргизип коюш керек. Местный продукция менен балдарды тамактандырыш керек дегенде. Вот в фасоли есть все, что нужно для организма человека, для правильного развития. Мектеп окуучуларынын тамагына жылына мамлекеттик казнадан 600 миллион сомдон ашык акча бөлүнөт. Бишкек жана Ош шаарындагы 1-ден 4 класска чейинки окуучуларга 14 сом, ал эми айыл аймактарга 7 сом. Себептерин эл өкүлү тактады. Ал эми башка аймактарда 7 сом, 10 сом экен. Себеби урматтуу Бактыбек Эмилбекович, бюджеттин бул мүмкүнчүлүгүнө жараша Менин бир топ депутаттар көтөрдү. Бул боюнча 7 сом, 10 сом азык кылат, көтөрүш керек деп ойлойм. Белгилей кетсек, республика боюнча жалпы 2265 мектеп бар. Алардын ичинен 1375-инде ысык тамак уюштурулган. Ал эми азыркы учурда 652 мектепте окуучуларга тамак бериле элек. 652-де такыр жок бештеке. Жок, 652-де ал баягы мурунку мыйзам боюнча баягы таттуу токоч, анан эме сүттөлгөн чай же компот ошол эле калды. Негизи бир мал тамак ичүүнү өздөштүрүп койгон мектептерде окуган балдардын саламаттыгына пайда келдиби? Тамак аш ысык тамакты бергенден баштап окуучуларыбызга Минздрав айталабы
балдарыбыздын мындай ден соолугуна канчалык деңгээлде бул пайдасы тийди? Сөзсүз түрдө, себеби дегенде мурунку жылдары ызык тамак кирелек кездеги мониторинг жасаганда эртең менен обычно жаш балдар көбүнчөсү үйдөн тамак ичпей эле чыгышат да. Анан алардын баштары айланып, ден соолугу дагы начарлап, ошо сабакка болгон мамилеси, өзүнүн ден соолугу дагы түшкө чейин чыдабай калышат да. Ошон үчүн биз болсо жакшы эле туура деп эсептейбиз бул. Бул мыйзамдын максаты окуучуларга таттуу токоч менен компот гана берип койбостон, алардын баарына ысык тамак берүүнү мыйзамдаштыруу. Кээ бир мектептер, кээ бир айыл өкмөттөр мисалы үчүн жардам берип, аларга 7 сомдон тышкары дагы 7 сом кошуп ысык тамак жасаса, кээ бир учурларда эсептөө палатасынан мындай бир актылар жазылып, бул туура эмес, мыйзамга каршы, анткени мыйзамда чай менен булочка деп көрсөтүлгөн дегенге такка барышкан. Ошондуктан биз болсо ушул ысык тамак деген түшүнүктү киргизип жатабыз. Жооптуу тармак 2023-жылга чейин өлкө аймагында окуучуларга ысык тамак берилбеген бир да мектеп калбай тургандыгын ырастады. 14 жылдык тарыхы бар Мурас Ордо жаңы конушунда жаралгандан бери мектеп балабакча деген болгон эмес. Курула баштаган мектеп токтоп калганына 2 жыл болуптур. Мектеп көйгөйү менен жеринде таанышуу максатында Жогорку Кеңештин депутаты Бактыбек Райымкулов Мурас Ордо конушуна барды. Мурас Ордо конушунда 7000ден ашык калк жашайт. Мектеп курагындагы балдардын саны 2,5 миң. Мурас Ордолуктар 14 жылдан бери балдарын коңшу айылдарга Бишкек шаарына алып барып окутушат. Калыс Ордонун эмесине ташып окуп атышат. Ал жерде азыр 400дөн ашык окуучу окуп атат. Калыс Ордодо. Калыс Ордодо. Бул жакта 1200. Андан сырткары 600дөн 700дөй бала шаарга өзүнүн каалоосу менен эне аталары акча тыйын төлөп ушу шаарга алып келип окушат. Балдарды ташыганга деп бөлгөн акчасын мектеп салганга жумшаса болмок деген пикирлер да бар. Гор бюджеттен жылына 2 миллионга жакын акча 2,5-4 миллион подвозга берип 2 миллион 400 миллион. Калыс Ордонун балдары 14 жылдан бери же мектеби, же балабакчасы жок чоңоюп келатышат. Өгөй катындыкындай болгон, мына Мурас Ордо калып калдык. Бүт калып калдык. Багы жокко дагы жок болуп курулуп баштаган мектепте токтоп калган мурунку курулушчуларына иш косколуп токсосо жаңы тендеринин жыйынтыгы чыкпай келүүдө. Бүкенде экспертиза кылып, ортодо канча радиус болгонун айтып элек. Даже карай элек. Депутат Бактыбек Райымкулов бул туурасында жаңы мэр менен да сүйлөшүптүр. 60 миллион сомго эле ушул туруптур да. Анан 125 миллион акча толук бөлүнгөн экен. Калган акча каякта деп ошол боюнча бүгүнкү күндө тергөөчүлөр жүрүп атыптыр. Депутат менен болгон жолугушууда жаңы конушта көйгөйлөрдүн көп эле экенин айтышып, эң негизгиси ушул мектепти бүткөрүп берсеңер деген өтүнүштү билдиришти. Депутат болсо быйылкы жылдан тартып Бишкек чүйгө айрыкча көңүл бурула баштаганын белгиледи. Анализ менен быйылкы жылдан баштап президенттин Сооронбай Шарипович мынакей ошол премьер-министр биригип чүй Бишкектеги мектептердин көп курулушуна абдан салым күчтөр жумшап атат. Быйыл эле көрдүңүздөр, 19-жылы чүйдөн 3-4 мектеп эрте ачылды. Депутат барган Озерное айылындагы 190 орундук мектепте 2,5 миң окуучу 4 нөмөт менен окууга мажбур. Бир партада 3-төн 4төн бала отурат. Мурас Ордодон ким келип окуйт колун көтөрүңүздөр. Мурас Ордодон мынакей почти 100% Мурас Ордодон келет экенсиңер, Айлалары кетип мурдагы откананы дагы класс катары пайдалана башташкан. Мындай жактай окуунун сапатына, балдардын ден соолугуна олуттуу таасир этүүдө. Алименттин өлчөмүн көтөрүүнү депутаттар сунушташууда. Өлкөдө жылына ажырашкан үй бүлөлөрдүн саны 10 миңден ашарын эл өкүлдөрү статистикага таянып билдирүүдө. Балдардын келечегине тынчсызданып, алименттер жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилүүдө. Демилгечилердин бири депутат Айсулуу Мамашеванын айтымында, бул мыйзам долбоорунда алименттин өлчөмү жогорулатылмакчы. Учурда алимент төлөөдөн качкандардын эсеби 40 миңден ашкан. Анын 92% эркектер болсо, 8% айымдар. Жыйынтыгында алименттер жөнүндөгү мыйзам долбоору тармактык комитетте биринчи окууда колдоо тапты.
Парламенттик көзөмөлдү күчөтүү боюнча Бишкекте эл аралык семинар өттү. Анын башкы максаты жогорку кеңештин контролдук функциясына көңүл бурдуруу жана азыркы учурда иштелип чыгып, келечекте колдонулуучу жакшыртылган контролдук процедуралар жана эрежелер жөнүндө маалыматын жогорулатуу болду. Ошондой эле көзөмөлдөө боюнча эффективдүү механизмдерди, мыкты тажрыйба жана инструменттерди изилдөө боюнча эл аралык өнөктөштөр жана эксперттерди өз ара аракеттештирүү болду. Семинарга жогорку кеңеш, өкмөт мүчөлөрү жана парламенттик көзөмөл прогрессин колдогон эл аралык уюмдардын, жарандык коомдун өкүлдөрү катышты. Аны менен катар ЭККнун төрагасы Георгий Церетели, Грузия, Европарламент, Сербия жана Украинанын парламентчилери, Улуу Британия, Греция, Тажикстандын эксперттери да келди. Алар парламенттик көзөмөл багытында тажрыйба алмашып, жогорку кеңештин көзөмөлдөө функциясын күчөтүүнүн планын иштеп чыгышты. Өзгөчөлүгү албетте бюджет бекип жатканда, коррупция менен күрөшүп болуп атканда, кандайдыр бир коомчулуктан чыккан пикирлерди парламенттеги өкмөткө, бийликке жеткирүүдө парламенттин ролу чоң экендигин биз байкаганбыз. Ошол эле мисалы Шри-Ланка мамлекетине барганда, башка мамлекеттерде. Башка мамлекеттерде ошо парламенттин маалыматтын бардыгы бар да, бизде өкмөтүбүз кээде жабык болуп атат. Ошон үчүн ачык өкмөттө бизде Айда Канчыбек Касымалиева ушу программанын үстүнө иштеп атат. Биз өкмөттү канча ачык кылып алсак, негизгиси ошондо бизге дагы жарандык коомго дагы көзөмөлү күчтүүрөөк болот. Негизги нерсе ушул болуш керек. Төрага Дастанбек Жумабеков, Европадагы Коопсуздук жана кызматташтык уюмунун парламенттик ассамблеясынын төрагасы Георгий Церетелини кабыл алды. Алгач төрага Дастанбек Жумабеков Георгий Церетелини ЭКК-панын төрага кызматына кайрадан шайланышы менен куттуктап, эл аралык деңгээлдеги жоопкерчиликтүү ишмердүүлүгүнө ийгиликтерди каалады. Жолугушууда Европадагы Коопсуздук жана кызматташтык уюмунун алкагындагы алакаларга байланышкан маселелер талкууланды. Тараптар бардык багыттагы кызматташтык, анын ичинен демократиялык жараяндарды өнүктүрүү жана шайлоо өнөктүктөрүн ийгиликтүү өткөрүү боюнча да сүйлөшүштү. Төрага Дастанбек Жумабеков Казакстандын борбору Нур-Султан шаарында өткөрүлгөн Евразия өлкөлөрүнүн парламент төрагаларынын 4-чү отурумуна катышты. Кереге кеңештин негизги максаты парламенттер аралык мамилелерди бекемдеп, экономикалык кызматташтыкты жандандыруу жана ар кандай коркунучтарга биргелешип күрөшүү болду. Төрага Дастанбек Жумабеков өз сөзүндө кеңешмеге көптөгөн парламенттердин өкүлдөрү катышып жатышып, парламенттер аралык пикир алышуунун зарылдыгын туюндуруп турганын, чоң Евразияны куруу идеясы дүйнөлүк коомчулуктун кызыгуусуна айланганын билдирди. Ал кеңешменин күн тартибине коюлган маселелердин маанисине кайрылып, мамлекеттер аралык байланыштардын ролу зор экендигин белгиледи. Вместе с этим хотел бы заметить. Азыркы аламдашуу доорундагы көйгөйлөр менен чакырыктар кескин өзгөрүп жатат. Салттуу аймакташуу алкагынан ары чыккан интеграциялык мамилелерди тереңдетүү жана кеңейтүү зарылдыгы барган сайын даана байкалууда. Деги эле мамлекетти өнүктүрүү, саясий алакалар менен өз ара экономикалык кызыкчылыктардын чегин кеңейтүүнү көздөйт. Төрага ошондой эле колдо турган бардык мүмкүнчүлүктөрдү ишке ашыруу үчүн экономикалык алкактагы бирликтерди бир долбоорго биригүү зарылчылыгы бар экенин баса белгиледи. Развитие транспортно-транзитной соода мамилелерин жакындатуу, транспорттук, транзиттик инфратүзүмдөрдү өнүктүрүү, жаңычыл жана индустриалдык кызматташтык алакаларды арттыруу биздин өлкөлөрдүн өнүгүү деңгээлиндеги айырмачылыктарды азайтууга жана деңиз жолдоруна чыгууга жол ачат. Мындай чаралар аймактык мүнөздөгү көптөгөн көйгөйлөрдү жөнгө салууга жана Евразиянын глобалдык коркунучтар менен чакырыктарды чечүүдөгү ролунун жогорулашына мүмкүнчүлүк түзөөрү бышык. Жыйындан соң төрага Дастанбек Жумабеков бир катар өлкөлөрдүн парламенттеринин спикерлери менен эки тараптуу жолугушууларды өткөрдү. Анда парламенттер аралык кызматташтыкты арттыруу, өлкөлөр аралык экономикалык байланыштарды чыңдоо боюнча сүйлөшүүлөр жүрдү. Дагы бир маанилүү жолугушуу Тажикстан Республикасынын жогорку жыйынынын өкүлдөр палатасынын төрагасы Шукуржан Зухуров менен болду. Анда эки өлкөнүн парламент төрагалары буга чейин чечилбей келе жаткан чек ара маселесин талкуулап, чыр-чатактарды болтурбоо, компромисске келүү боюнча пикир алышты. Нельзя искать выгоды, да? Жакында болгон окуя эки өлкөнү тең чек арага дыккат мамиле менен кароо керектигин далилдеди. Биз бул жерден күнөөлүү тарапты издебей, бир пикирге келишибиз керек деп эсептейм. Чек ара тилкелеринин такталбай турган жерлерин эртелеп тактап, жергиликтүү жарандарыбызга коопсуз жашоо түзүп беришибиз керек. Белгилей кетсек, Евразия өлкөлөрүнүн парламент спикерлеринин 4-чү отурумуна 65 өлкөнүн делегациялары катышкан. Анын ичинде 41 делегацияны спикерлер жетектеп барган.
Чек ара маселелерине байланыштуу мурда кабыл алынган жогорку кеңештин токтомдорунун аткарылышы боюнча эл өкүлдөрү өтүп бараткан аптада өкмөттүн маалыматын жабык эшик артында укту. Кандай жыйынтык чыкты? Жогорку кеңештин депутаты менен кыска маек курдук. Буга чейинки ошол биздин эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитеттин чечимдерин жана жогорку кеңештин токтомдорун аткаруу боюнча уктук. Чек ара маселелери боюнча канча токтом кабыл алынса, ошонун аткаруу жолдору кандай болду деп. Ошо боюнча кеңири маалымат болду, түз отуруп ачык сүйлөшүү болду. Анан кээ бир сын пикирлерди айттык, болгон дагы тапшырмаларды берип кошумча. Жыйынтыгында кандайдыр бир документ кабыл алындыбы? Документ биз өз токтомду кабыл алдык. Буга чейин аткарылган токтомдорду аткаруу жана кээ бир жолдордун курулушу боюнча, анан жерди трансформациялоо боюнча, иштерди тездетүү боюнча атайын кошумча дагы токтомдор кабыл алдык. Токтомдордун аткарылышы боюнча жаңыдан бир токтом кабыл алуу канчалык деңгээлде туура болду деп ойлойсуз? Биринчиден бул чек ара маселеси оңой нерсе эмес да. Бул көптөгөн убакыттар бери келип атат. Анан бул чек ара маселеси эч качан бир тараптуу чечилбейт. Ал жерде сөз эки тараптуу бир компромисске келгенде гана чечилет. Анткени бир жерди алыш үчүн экинчи жерди бериш керек. Ошон үчүн ушуга чейин кандай иштер болду, дагы эмне болуп атат, жогорку кеңештин эсери кандай тараптан көмөк көрсөтүлөт, кегиле чогуу иштейли, чогуу аракет кылып, чек арасын чеченге аракет кылайлы деген сөздөр болду ал жерде. Анан токтомдун да кээ бир аткарылбаган пункттарын аткарсын деп биз милдеттендирдик өкмөттүчү. Жалпы жонунан кандай экен ушул 5-6 чакырылыштагы депутаттар ушул айрыкча жана Баткендеги кыргыз-тажик чек арасы боюнча, кыргыз-өзбек чек арасы боюнча айткан тапшырмалары, суроо талаптары аткарылып атыптырбы? Акыркы убакта мындай өкмөт атайын акча каражаттарын бөлүп, ошол социалдык объекттерди, жолдорду курууну активдештире баштады. Буну биз кече да белгиледик. Буга чейин чынында каражат жоктугунан башкагынан көп иштер токтоп турган. Азыр Баткен областына көп эле көңүл бурулуп, азыр каражаттар бөлүнүп, объекттер курулуп атат, жолдор дагы курулуп атат. Анан дагы эле иштеш керек. Бул менен токтоп калбаш керек. Биз дагы айттык, Баткен областынын өзүнчө. Анан буга чейин дагы 2011 жылы чек ара аймагында жайгашкан кээ бир жерге өзгөчө макам берүү боюнча мыйзам кабыл алынган ки, бирок ошол мыйзам аткарылбай келатыптыр. Анткени ал мыйзам боюнча өкмөт атайын токтомду айырса, финанс министрлиги акча каражат жок деп ошону аткарбаптыр. Бирок биз атайын генеральный прокуратурага дагы тапшырма бердик. Ушул мыйзамды аткарбаган адамдарга дагы ошол жоопкер мамлекеттик кызматкерлерге дагы чара көрүлүп, бирок өкмөткө да айттык, ушул мыйзам үстүнөн да иштегеле, каражат тапкыла депчи. Чек ара маселелерин ар дайым өкмөт, жогорку кеңеш ушул чек ара аймагында тилкелеринде кандайдыр бир чыт чатак болуп кеткенде карай баштайт да. Анан бул жолу мына сиздер карадыңыздар, дагы алдыда кандайдыр бир чыт чатактар, ошол сыяктуу конфликтлер, чакан конфликтлер болуп кетиши ыктымал, ошондой коркунуч барбы? Эми аны болбойт деп эч ким кепилдик бере албайт. Но бирок мен ойлойм, бул эки тарап тең иштеш керек да. Бул же сөз, эми биз тууган элбиз, кошуна элбиз, эң биринчи кошуна менен жакшы болуш керек. Эгер буйруса ушул сүйлөшүү жолу менен дипломатияны колдонсок, бул нерсени азайтса болот да. Салыктык эмес кирешелерди алуу боюнча 25 мыйзамга бир кодекске өзгөртүүлөр киргизилүүдө. Салыктык эмес кирешелер бул жолдордон, жайыттардан жана башка ишкердиктин түрүнөн түшүүчү каражаттар. Мыйзам долбоорун бюджет жана финансы комитети биринчи окууда талкуулады. Өкмөт өкүлдөрү билдиргендей, салыктык эмес кирешелерден жылына 80-100 миллион сомдой чогулат. Депутат бул өзгөртүүлөр менен ишкерлерге кошумча салык салынбайбы деп сурады. Бул жерде автомобильный дорога деп жүрөт, пастбища деп жүрөт. Андан кийин бунун баары эртең салык эмес түрлөрүнө өзгөртүүлөр кирди деп биз андан кийин биздин жарандарыбызды кыйнабайбызбы? Кошумча салык байланбайбы? Жок, бул кошумча эмес. Абсолюттук түрдө. Да, я уверена, бул только ошо то, что в кодексе было, ушул эле. Өзгөртүүлөргө ылайык жайыттардан түшүүчү каражатты жергиликтүү бюджет, так айтканда эми айыл өкмөттөр алмакчы. Мында акчаны ким чогултат деген суроо пайда болду. Жайытка элден айыл өкмөттүн бир сотрудник менен же бухгалтер менен чогултуш керек анда. Мыйзам долбоорун талкууда жеке менчик жолдор деген берине эл өкүлүнүн көңүлүн бурду. Жеке менчик автомобиль жолдорун пайдалануу деп атат да. Бизде жеке менчик автомобиль жолдору барбы азыр? Норма каралганда, эгерде жеке менчик жол болуп калса, кийин ошо норма болсун деп. Азырынча жок андай норма. Коопсуз шаар программасынан айып пул катары түшүүчү каражаттардагы дал ушул салыктык эмес кирешелерге кирет. Бирок ага өзүнчө эсеп ачылганын министр белгиледи. Депутат алдуу амалдуулар айып пул төкпөй жатканын айтып өттү. Прокуратура, СНБ, ГАИде иштегендер, алар өзүнүн нарушениясын барат экен дагычы. Стират этип койчу деген эмеге ириптир.
Бул кандай касса? Кандай маалымат жок экен. Баарына сизде жок кандай маалымат? Тең мамиле кылып аткан деген бизде маалымат. Ошентип талкуу жыйынтыгында мыйзам долбоорунун концепциясы жактырылды. Жогорку кеңеште социалдык фонддун өткөн жылдагы бюджеттин аткарылышы боюнча маалымат угулду. Социалдык фонддун ишин оптималдаштыруу жана ишкерликке жагымдуу шарттарды түзүү максатында чакан жана орто бизнес үчүн камсыздандыруу төгүмдөрүнүн өлчөмүн азайтуу боюнча сунуштамалар иштелип чыккан. Социалдык фонддун 2018 жылдагы бюджетинин аткарылышы боюнча сандарды карасак, дефицити жок. Кирешеси 51 миллиард 13 миллион сом болгон. Жалпы көлөмү 30 миллиард 642,1 миллион сом же болбосо белгиленген пландык тапшырманын 99,5% аткарылды. Быйылкы 8 айдын жыйынтыгында 1 миллиард сом чогулбай артта калууда. Андыктан пенсия саясатын дегеле системаны өзгөртүү кечигип жатат деди эл өкүлдөрү. Маселен, жер салыгынан 1,5% соцфондко төлөм алынса, кайра 37% менен пенсия чегерилип келүүдө. Ушундай деңгээлде пенсионерлерибиз көбөйө берсе, кандай бир өзүңүздүн жолдоруңуз бар да? Менин жеке оюм, азыр биз жанагы тарифтик саясатты, особенно дыйкан чарба жер үлүшүнөн төлөгөндөрдүн тарифтерин карап чыгышыбыз керек. Же буларды толук кандуу бошотуш керек, же болбосо тарифти көтөрүш керек. Себеби булардын төлөмдөрү болгону 1,5-2% болуп атат дагы, алып кеткени 37%. Экономика туруктуу болуш үчүн бир пенсионерге жок эле дегенде 3 салык төлөөчү иштеши керектиги айтылат. Тилекке каршы бул көрсөткүчтөн Кыргызстан алыс. Негизи коррупция менен күрөшүү, тамырын кыркуу, соцфонд менен салык кызматынын баягы туура багыттуу реформасына түздөн түз тиешеси бар да. Көмүскө экономика ушул эки төлөмдү жашыруу менен келип кетип атат да. Ошон үчүн биз камагандагы бул иштешиш керек, бул отургуш керек мыйзам бузса. Ал эми башка жакта иштеп жүргөн мигранттардын карлыгы кантип камсыздалат? Өмүр боюн жаштыгын ошол жерден иштеп, төлөп, социальный фонд канча акчасы бар? Санын билбей атсаңар, канча акча чет мамлекеттен төлөп аткан акчасын силер аны да билбейсиңер да. Жок, урматтуу Бактыбек Сандыгычы, булар мигранттар бизге төлөбөйт да, бүгүнкү күндө төлөбөйт, ошон үчүн биз аларды төлөөчү катары да биле албайбыз, пенсионер катары да биле албайбыз. Социальный фонддун жетекчи катары мен сизге айтып коеюн, Караганда келгенде силер услуганы биз жерден Кыргыз мамлекетинен услуганы алып атат да. Акчасынын баары тиякта калып атат. Силер андай анализ кылбасаңыз, биз кандай аларды күтүп алабыз? Мына Кыргызстанда жылдан жылга пенсионерлердин саны өсүүдө, 667 миңге жеткен. Ошентип талкуунун жыйынтыгында 2018 жылга бюджеттин аткарылышы тууралуу соцфонддун отчетун парламент кабыл алды. Кыргыз Улуттук университетинде Евразия кылымы өз ара аракеттенүүнүн жана кызматташуунун жаңы этап аталыштагы иш-чара болду. Анын жүрүшүндө Жогорку кеңештин депутаты Чыныбай Турсунбеков кеңири мазмуундагы баяндама жасады. Евразия элдеринин тарыхый этникалык жалпылыктары, басып өткөн жолу, өз ара карым-катнашы туурасында кеңири кеп болду. Жыйындын өзөгүндө тарыхый жана маданий мурастарды иликтөөгө алуу менен этникалык тилдик жалпылыктардын келип чыгуу жактарын изилдөө, бизнес кызматташтыгын, алтаизмдин ишке ашыруу мүмкүнчүлүктөрү бар экендиги камтылган. Бүгүнкү күндө Индия, Иран, Европада жана башка жерде жашаган адамдардын түбү бир болгону, бул дүйнө кантип көчүп туруп, кантип алмашып, кантип бири-бирине таасир берип, дүйнөнү күчтө жана жер шарынын кайсыр өзгөчө таасир бергенин тактала баштады да. Мына ошондой жер бүгүнкү күндө Алтай, Энесай бойлору болуп атат. Ошол жактан көчтөр жүрүп, тиги батышка чейин кетип, дүйнөнү дүңгүрөткөн. Анан ошол кыймылды бүгүнкү күндө жаңы деңгээлге алып чыгуу. Айрым мамлекеттик ооруканалар өзүн өзү каржылоого өткөрүлүп жатат. Анда мамлекеттин социалдык саясаты кайда калат? Мамлекеттик оорукана менен жеке менчик оорукананын кандай айырмасы бар? Кароосуз калган имараттардын тагдыры эмне болот? Аларды өкмөт эмнеге пайдаланууга бербейт? Ушул жана башка көйгөйлөрдү эл өкүлдөрү аркыл маселелер саатында көтөрүштү. Спортчулардын ийгиликтери чоң кубаныч алып келген менен аларды камсыздоонун абалы канааттандырбайт. Биздин ушул спортчулардын олимпиадага даярдануу боюнча бүгүнкү күндө 85 миллион карызы бар. 2020 жылы 100 миллион каралыптыр, ошонун болгону 20 миллион каралыптыр да. Ушул маселеси боюнча жанагы олимпиадага даярдануу орг комитети бар. Ушул акча каражаты боюнча толук
жылдын аягына чейин жана карыдары кутулуп берсеңиздер. Улутубуздун улуу инсандарынын бири Сүймөнкул Чокморовдун 80 жылдыгын өткөрүү департаменттин деңгээлине түштүбү? Бул өкмөттүк иш-чара болуш керек ошол 80 жылдык мааракеси. Өкмөт өчөшкөсүп Маданият министрлигине өткөрүп койсо, Маданият министрлиги департамент кинематограф өткөрүп коюптур. Ушундай кишинин деңгээлин департаментке түшүрөсүзбү? Мына эртең ошонун тоюна Орусиядан Аринбасарова келатыптыр. Асанали Ашимовду чакыраттыр, Али Хамраевди чакыраттыр. Анан ошо коноктор келсе кошто мамлекеттен, анан департамент өткөрсө, мамлекетке, өкмөткө уятпы? Уят, анан бир дагы сом акча каралбаптыр. Улуттук хирургия борбору мындан ары акы төлөп дарылана турган борборго айланабы? Как мы можем говорить о переводе на самофинансирование Центра хирургии, когда поступают экстренные больные со всей страны, из отдаленных регионов, люди, которые социально не защищены? Эмне үчүн ЭАЭПке кирген мамлекеттердин бардыгына бирдей мамиле болбой жатат? Азыркы күндө айына $500, өзү менен алып келүүгө 300 000 рубль кылып койгон. Бул деген аябай аз. Эмне себептен башка ээстин мүчөлөрүнө чектөө жок? Россия тарап ушинтип койду деп отура бербестен, буну сүйлөшүп, бунун бир жолун табыш керек. Калдайып туруп эле кароосуз калган имараттардын тагдыры эмне болот? Шаардын туруп ортосунда 10 жыл болду тура турган здание имарат ген прокуратураны. Бунун бир дайыны барбы? Эмне деген канча жылдан бери, 10 жылдан бери бул эч ким кожоюн жокпу? Коңшу өлкөлөрдө ыңгайлуу шарттар түзүлгөндүктөн Кыргызстандын айыл чарба продукцияларын арзан баада алып, кымбат баада сатып жатышат. Өкмөт ээктин алкагында жетиштүү лабораториялар менен камсыз калбай атса, бир жакшы иш шарттарды түзүп бере албай атса, жок дегенде ушул маалыматтык колдоо көрсөтсө жакшы болот эле. Быйыл Баткендин өрүгүн 90% толугу менен Тажикстан сатып алды. Арзан сатып алды дагы, өздөрүнүн бренди менен кайра экспортко бир жашнакай эле сатты. Биз эмнебиз кем ушул тажик тараптан деген ушундай маселе коет элем да. Кыргызстанда пахта өндүрүүнүн көлөмү кыскарды. Пахтаны сатып алганга кардар жок. Баанын төмөн болгондугуна байланыштуу өздөрү чыгарган чыгымдарды дагы актай албай бүгүн дыйкандарыбыз кыйналып отурат. Эмне үчүн биздин өкмөт мына ушул дыйкандарыбыздын өндүргөн продукциясын дагы сатып бергенге бир мындай жарабайт дейм да. Мамлекеттик ипотекалык турак жай программасы ишке ашпай калабы? Жалпы кыргызстандыктар тургай ушул тапта кезекте турган 7000 бюджеттик кызматкерлерге акча жогунан арзан турак жайга ээ боло албай атышат. Бул боюнча Алмаз Акунжанович өкмөттүн кабары барбы? Кылычын алып кыш келди, бирок дотация катары берилчү каражат эмдигиче бөлүнө элек. Минфиндин кишилерине чыгып бул маселени тактасак, алар биз мыйзамды өзгөртөлү деп чуркап жүрөбүз. Анткени бир аз мыйзамда башка нерселер бар экен деп атат, бирок буга чейин деле ондогон жылдар бою дайым эле берип келишкен, ошентип дотация алып келишкен. Анан быйыл негедир бир өзгөртүүнүн үстүнөн иштеп атышыптыр. Ушул маселени эртерээк өзгөртүп, эртерээк ошол акчасын берип койсо, кышында бүтүндөй бир шаарлардын эри суукка тоңуп проблема болушу ыктымал да. Аксыдагы Кербен аэропорту ачылып, аба каттамынын кечеңдешинин себебин Жогорку Кеңештин тармактык комитети талкууга алды. Жарандык авиация агенттиги учуп конуу тилкесинде жарака бүтөлбөгөнүнө карабай, Кербен аэропорту жарамдуу деген сертификат берип койгон. Ал эми авиакомпаниянын өкүлдөрү коопсуздук үчүн Кербенге учуудан баш тартууда. Бул аба каттамынын жанданышын көп жылдар бою күтүп жаткан аксылыктар комитеттин жыйынына дагы келип катышты. Беле Кербен эмес, бул тиги аксы жаңы тигил чаткал, алабука, андан Ноокенден бери. Андан тышкары мына альтернатива жолу курулуп тигил жак түштүк регионго жол оңолгону менен биздин жол толуу боюнча калып атат. Бул элге дагы именно безопасность үчүн айрыкча кар картаңдар бар, оорулуулар бар. Жарандык авиация агенттиги аэродром талапка жооп берет деген сертификат берген. Ал сертификат жанагы ограничениясы менен анан жана сын талаптар менен берилген да, сону толугу менен аткарылып бүткүлөдү. Ошон үчүн 1-октябрга чейин 3 айга бергенбиз. Аны аткарышпаптыр. 20 миллион сом бөлүнгөн Кербен аэропортун реконструкциялоо аягына чыккан эмес. Учуп конуу тилкесинин айрым жерлериндеги жаракаларды көз жаздымда калтырышкан. Тезжет авиакомпаниясынын адистери аэродромдун учуп конуу тилкесинин жеринде текшерип, жараканы байкаган. Компания Кербенге учуудан баш тарткан.
Через сколько будет устранен и через сколько будет полоса соответствовать тому, чтобы на нее можно было приземляться на самолете RG, я не знаю. Авиакомпаниянын өкүлү ырастагандай, эгер учуп конуу тилкеси талапка жооп берсе, алар учууга даяр. Иш толук бүтө элек жатып, аэродромго сертификат берилгенин депутаттар катуу сынга алды. Сперва надо было подписание дать, пусть они устранят, а потом уже дать им сертификат. Эл өкүлү аэропортту оңдогон фирманын жоопкерчилигин дагы кароо керек деди. Ремонт кылган фирманын жоопкерчилигин карашыбыз керек. Биринчиси, экинчиси, ушунча чоң сумма 20 миллион сом кетти ушу ремонтко. Тийиштүү мекемелер бири-бирине шылтап отуруп, аэропорттун ачылышы кечеңдегенине эл өкүлдөр нааразы болду. Кербенге качан учак учурулат деген суроо кабыргасынан коюлду. Материалыбыз бар, бүгүн эртең бүтүргөнгө биз сөзүбүздү беребиз. 1-октябрда ушун тегерегинде технический рейс жасап, бир самолет менен барып учуп келсек. Кербен аэропортунун ишке кирбей турушу авиация тармагын өнүктүрүү саясатына жооптуу болгон. Транспорт жана жол министрлигинин кайдыгер мамилесинен улам болуп жатканы айтылды. Ушул сиздердин кылып аткан ишиңиздердин шалакылыгынан болуп атат. Сиздер мына премьер-министр өзү барып көрдү. Телевидениеден 2-3 күн көрсөттүңөр ошону. И бүтүрөбүз дешкен. Кайтып келгенден кийин биз оңдозок деле Тезжет компаниясы учпайт, самолету жетпейт деп айтып атасыздар. Мына Тезжет авиакомпаниясы гарантируем учабыз деп атат. 1,5 жыл болду жогорку кеңештин токтому чыкканына. Сиздер жогорку кеңештин токтомун игнорировать этип саботаж кылып атасыздар да. Талкуудан соң комитет мүчөлөрү тиешелүү министрлик менен мекемелерге Кербен аэропортун колдонууга берүүнү ыкчамдатууну тапшырды. Жогорку кеңештин депутаттарынын аялдар форумунун кезектеги жыйыны жергиликтүү кеңештерге шайлоолор жөнүндөгү жаңы мыйзамдын иш жүзүндөгү аткарылышы туурасында маселени талкууга алды. Ага тиешелүү мамлекеттик органдардан тышкары жаңы мыйзам менен Саруу айылдык кеңешине шайланып келген айым депутаттар дагы катышты. Шайлоолордо гендердик теңчиликти камсыз кылуу маселеси бир нече жылдан бери күн тартибинде болуп келген маселе. Айрыкча жергиликтүү кеңештерде аялдардын катнашы өтө эле аз болуп келген. Аталган мыйзам жогорку кеңештин айым депутаттарынын демилгеси менен кабыл алынган. Закон ушул иш жүзүнө киргенден кийин Сарууда биринчи жолу ушул биринчи шайлоо өттү. Жаңы мыйзам боюнча. Ушул мыйзам кандай иштеди? Кандай көйгөйлөр бар? Ушулардын чече турган жолдорун карап, ушунун бардыгын бүгүн талкууладык. Жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо жөнүндөгү мыйзамдын негизги өзгөчөлүгү кайсы болгон? Ар бир келген депутаттардын санында жок дегенде 30% айымдар болуш керек деген мыйзам бекилди, парламенттен өттү, президентибиз Сооронбай Шарипович да кол коюп бизди колдоп берди. Буюрса ошол мыйзам иштеп баштады. Саруу айылдык кеңешине болгон шайлоо аталган мыйзамды алгач ирет сыноодон өткөрдү. Каршылык көрсөткөндөр да болгон. Буюрса деген бул мыйзам кеңири тарап, болочок биздин жаштарыбызга, келечек муундарга чоң үлгү боло турган жакшы мыйзам. Жыйынтыгы жаман болгон жок. Шайлоолор мыйзам чегинде эч кандай олуттуу кыйынчылыктарсыз өткөн. Жыйынтыгы менин оюмча абдан жакшы болду. Бүгүнкү күндө ушул Саруу айылдык кеңешинде 21 ушул депутаттардын арасында 9 айымдар. Саруу айылдык кеңешине 3-чү ирет шайланып келген Айнура Омарованын пикиринде аталган мыйзамдын кабыл алынгандыгы гендердик теңчиликти камсыз кылууга, социалдык маселелердин жерлерде чечилишине өбөлгө болмокчу. Биз ушул мыйзамга аябай чоң сүйүнүчтөбүз, анткени деген буга чейин мен 3-чү жолу өтүп атам деп айттым го. Биринчи жолу биз өткөндө деген 2 эле аял өткөнбүз. Экинчи жолу дагы депутаттыкка өткөндө 3 эле аял болчубуз. Ошондо эркектердин арасында биздин үнүбүз жакшы деле угулчу эмес. Көп суроолорду айыл ичинде жаралган, ошонун баарын чечкенге 9 аялдын үнү жакшы чыгат болуш керек. Жогорку кеңештин депутаттарынын элеттеги жолугушууларына кезек беребиз. Төраға Дастанбек Жумабеков Талас обласына иш сапары менен барып, бир катар социалдык объектилердин курулушу боюнча маалымат алып, жергиликтүүлөр менен аймактардагы көйгөйлөр боюнча пикир алмашты. Теманы кабарчы улантат. Төраганын иш сапары Кара Буура районундагы Курум аймак айылынан башталды. Бул айылда 100гө чукул кожолук болгону менен бала бакча такыр болгон эмес. Ошондуктан айыл эли төрагага кайрылып,
бала бакча маселесин кабыргасынан коюп келишкен. Ушу бала бакчаны мына аксакалдар ушул жерден жаштар айрыкча келиндер мен айылга канча бир келип чогулуш кылганда ушуну сурап калган. Баягы жумуш бар, бирок баланы бакканга киши болбой атат. Бизге бала бакча керек дегенден кийин мен макул деп каржы булагын издей баштадым. Бала бакчанын курулушун Түркиялык кызматташтык жана координациялоо агенттиги колуна алган. 50 балага ылайыкталган бала бакчанын пайдубалы түптөлүп, капсуласы салынды. Пайдубал бекен болсун. Айыл үчүн мындай саамалык кубанычтуу болуп, айыл аксакалдары ыраазычылыгын билдирди. Куруп атканда бала бакчаны туруп туугандарыбыз, акимдерибиз, губернатор немелерибиз баары жардам берип атат, ушундай колдоп атат. Ошон үчүн ушундай болот. Дастанага рахмат айтамын. Көп жаша, башакамын көр, баарыбыз аман эсен бололу. Кыргыз элинде тынчтык болсун, жамандык болбосун. Төрага андан соң Бакай Ата районундагы Боотерек айылында болуп, Чубак Сатаев атындагы Маданият үйүнүн оңдоп түзөө иштеринен кийин ачылыш аземине катышты. Бул Маданият үйү өрттөнүп кеткендигине байланыштуу имарат пайдаланылбай турган. Ал эми ремонттон кийин Түркия кызматташтык жана координациялоо агенттиги ички жабдууларын толугу менен камсыздап берген. Мына клубтук азыр көрүп менен сүйүнүп атам мына. Баарыбыз жапа турмаган ошолорду жакшы колдонойбу. Биз мына кантайып 60-70 келип калдык. Температурасы келген иштер отуруп жакшы жумшак кресло отурду. Эс алып кетсек кандай сол нерсе? Кембе? Төрөган иш сапары Талас облусундагы көчмөндөр оюндары менен дал келип, Дастанбек Жумабеков көкбөрү оюнунун финалдык беттешине катышты. Анда Чүй облусунан барган Сары Өзөн командасы 1-орунду багындырды. Спортчуларга ийгилик каалаган төрага бул оюндар ынтымактын жарчысы экендигин баса белгиледи. Мына алыстан келген Сары Өзөн Чүй облусунун мынакей улакчылары 1-орунду алып, мына бизди сүйүндүрүп турат. Ошондой эле Ордолу Ош облусунан келген биздин көкбөрүүчүлөрүбүз 2-орунду алып бизди сүйүндүрүп турат. Андан соң төрага көчмөндөр оюндары өткөрүлүп жаткан Манас Ордодо болуп, ар аймактын өкүлдөрү менен жолукту. Ат башы Актала райондорунда кышка даярдык эрте башталары баарына малым. Негизги көйгөйлөрдүн бири көмүр менен өз убагында камсыз болуу. Быйылкы даярдыктар боюнча алдын ала эл өкүлү Камчыбек Жолдошбаев кабар алды. Нарын облусунун кышка камылгасы канааттандырарлык эмес. Айрыкча оор жагдай көмүр казуу иштеринде түзүлгөн дейт эл өкүлү Камчыбек Жолдошбаев. Андыктан мындай кыйын кырдаалдан тез арада арылып, быйылкыга керектелүүчү 96 000 тонна отунду тез арада ташып алуу негизги милдеттерден. Учурда айтылуу турук кенинде дароо 4 ишкана көмүр казуу менен алектенүүдө. Алардын арасындагы Сардар четинен отун жөнөтө баштаса, коңшу Турук майнинг жер кыртышын жаңы эле сыйрып бүттү. Ал эми Ырыс кен менен Кенч строй өз өндүрүштөрүн жандандырып башташты. Бул атфалдалак, могу жердеги. Оякта атфалдар тургандан кийин биз 10-15 күндөн кийин бүтөт. Анан кийин өзүңөр көбөйтүп алсаңар болот да жердечи. Жерде азыр канча бар эми? Канча азыр бир 30тан ашык бар да эмне. Туруктагы көмүр өндүрүүчүлөрдүн негизги маселеси жолго келип такалууда. Жолдун тардыгы жана татаалдыгы көмүр ташуучуларга өз кедергисин тийгизип келет. Бизде болгону bir 15% тегерегинде гана тиги немелер болуп атат. Көмүр тартуу болуп калды. Анан эми ушу 1-октябрга чейин деп тапшырма коюлуп атат. Бардык ушу бюджеттик мекемелерди, мектеп, бала бакча, больницалардын бардын ушу көмүр оту менен камсыз кылып алсак. Турук көмүргени Актала жана Ат башы райондорунун ортосунда жайгашып, облустун көпчүлүк бөлүгүн көмүр менен камсыздайт. Бирок ал жакка баруучу жолдор мамлекеттин карамагына кирбегендиктен оңдоп түзөө иштеринде кыйынчылык жаралып келет. Мектепте жакшы окуп, ийгиликтерге жетишкен жаштар парламентте болушту. Жогорку кеңештин депутаты Айнура Алтыбаева Баткен облусунун студенттери менен мектеп окуучуларын кабыл алды. Окууда артыкчылыктарга жетишкен активдүү жаштар мыйзам чыгаруучулардын аткарган милдеттерине тиешелүү суроолорду эл өкүлүнө беришти. Ар тараптуу узатылган суроолордун баарына жооп берген депутат жаштардын негизги приоритети татыктуу жана сапаттуу билим алуу экенин белгилеп, аларга ийгилик каалады. Жогорку кеңештин депутаты Жанар Акаев Түп районуна барып, жергиликтүү жаштар уюштурган иш-чараларга катышты. Эл өкүлү Айыл апа тургундар менен жолугуп, курулушу бүтпөй жаткан социалдык объектилерди жеринде көрдү. Аймакты кыдырууда эл өкүлү тиешелүү жетекчилер менен депутаттар демилгелеген трансформация жана туризмди өнүктүрүү жаатындагы мыйзам долбоорлорун талкуулашты. Иш-чаранын соңунда депутат Жанар Акаев көп жылдык үзүрлүү эмгек үчүн бир нече мугалимдерге жогорку кеңештин атынан ыраазылык баракчаларын тапшырды. Бул жерде айыл өкмөт аким баш болуп бир канча көйгөйлөрдү жазып беришти. Биз муну парламентте көтөрөбүз албетте. Анан ошол
жанагы өздөрү чет өлкөдө урусиялап иштеп жүрүп, ушул тапкан 5 тыйын тапса анын жарымын, 10 тыйын тапса 5 тыйынын ушу өзүнүн айылына, районуна салып, өзүнүн айылын, өзүнүн районуна колунан келишинче жардам берип аткан балдарды биз ар тараптуу колдошубуз керек. Ушул жана башка жаңылыктар менен толугураак таанышууну кааласаңыздар, биздин Кеңеш KG жана YouTube баракчабыздан тапсаңыздар болот. Көрсөтүүнү Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы даярдап, мен Жылдыз Жолдошбаева алып бардым. Саламатта калыңыздар.